Эй, Зарина эмне деп айтат сураса? Бөлөм. Ооба. Ооба. Айылдан окууга тапшырганы келиптир, биздикинде тура турсун. Бизде эмне, ошондой бөлө бар беле? Ооба. Тиги Чынар тайжеңичи, баягы багып алган баласы. Ошол да. Ошол. Ооба. Ал багып алган кыз эле го. Эме, баарыбыз эле кыз деп ойлогонбуз да, анан жакшылап карасак эле, эркек экен. Ооба, эркек болчу. Аты ким? Айта кой. Айтпайсыңбы атын? Ами менин атымды билбейсиңерби? Я. Эжести атын билбейсизби? Айт дегенде айтпайсыңбы атыңды? Ата, эмне кылып атасыңар? Эмне, конокко ошондой мамиле жасайбы? Жакшы элесиңби? Жакшы эле. Менин атым Кутя, Куткелди деп койсоңор.